Bismillahirrahmanirrahim. Урматтуу апалар, эжелер, туугандар, Кудай таалам сиздердин сизге көптөгөн жакшылыктарын берген болсун. Мына ушу ороз айы келип, орозду аяктап, фитир садакада чогулуп, бүгүн мына ушу таратылуу алдында турабыз. Кудай таалам да сиздерди да Кудай таалам ушу алуучулардан эмес, берүүчүлөрдөн кылсын. Ооруп аткандарга Кудай таалам шифа берсин. Муктаж болуп аткандарга Кудай таалам ушу муктаждыгын алыс кылып, Кудай таалам ар дайым ушу жакшылыгын берип, жаманчылыктан алыс кылган болсун. Кудай таалам ушу бизге мына фитир садакасын ушу ниет кылып, жакшылык ниет кылып берген жарандарга Кудай таалам ыраазычылык берип, ойлогон тилектерин жеткизип, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ла яшкуруннас ла яшкуруллах дейт. Ушу адамдарга ыраазычылык билдирбеген Кудайга да ыраазычылык билдирбейт дейт. Ошон үчүн биз ушу Кудай таала ушу фитир садака бергендердин да тилектери орундалып, ойлогон ой максаттары Кудай таалам жакшылыктарын берген болсун. Дагы бир жолу Кудай таалам сиздердин ушу муктаждыктарыңыз баарын Кудай таалам өзү жеңилинен берип, Кудай таалам ушу сиздерди дагы ушу берүүчүлөрдөн кылсын. Кудай таалам сиздерге ушу ооруңуздарга шифа берсин. Муктаж болуп аткандарды Кудай таалам муктаждан куткарган болсун. Кудай таалам ушу ыйык Рамазан айында аяктап, мына ушу фитир садака алып жатасыздар. Кудай таалам ушу кийинки Рамазан айы келгенге чейин Кудай таалам бизге ден соолук, жакшылык жана ошондой эле Кудай таалам ушу эч качан бир жаманчылыктан, кырсык, бала апаттан алыс кылып, элибизге, жерибизге, мамлекетибизге тынччылык болуп, ар дайым тынччылык үстүндө бололу. Баарыңыздарга Кудай таалам жакшылыгын берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жолдош ажы айтканыңыз келсин. Бул түйшүктүү маселени биз колго алганбыз, муфтият. Сиздерге кичине өтө кыска эле айтып берейин. Жалпы Кыргызстан боюнча, республика боюнча түшкөн фитир садака өз жерлеринде берилет. Ош болобу, көл болобу, нарын болобу. Ошонун 10% бияка келип түшөт. 10%ын биз аракет кылабыз. Жылдан жылга былтыр 600 адам болсо, быйыл 1000ден ашты бизге берген арыздар. Ошонун баарын бөлүштүргөнгө атайын ушу жумушчу топ аракет кылып атабыз. Анан ошол азыр биз 3 категория менен буюрса берип атабыз. Ар кимиңиздер ошо суроо кылбай эле, ошо муктаждар, анан майыптар, анан жетимдер деп ошо 3 топко бөлгөнбүз. Сиздерден эң бир сураныч, азыр биздин балдар койгон тартип менен бүгүн бүт алып аракет кылыңыздар. Бисмиллахиррахманиррахим. Биз 2026 жылы ороз айында топтолгон фитир садаканы таркатууну баштадык. Бул фитир садака ар бир мечитке берген кишини ошол аймактарда, облустарда, райондордо, мечиттерде таркатылат. Ошонун 10% биздин муфтиятка келип түшөт. Ошол түшкөн 10%ын бүгүнкү күндө толугу менен комиссия тарабынан чечим кабыл алынды, толугу менен таркатып берип атабыз. Бизге арыз менен кайрылган киши 1075 киши арыз менен кайрылды. Ошол кишилерди 3 категорияга бөлүп туруп, таркатып берип атабыз. Канча акча келип түшкөн болсо, ошонун бардыгын элге таркатып берели деп чечтик. Кудай буйрса, ар бир берген фитир садака даректүү, максаттуу түрдө даректерине жеткирилди. Аллах таала кабыл кылган болсун. Ошо биздин кыргыз элибиз ушундай боорукер эл болот экен, ынтымактуу болот экен. Ошо муфтияттарынын, ошо мечитте иштегендердин баардыгын Алла ыраазы болсун. Ошо баягы орозо битир берген ишкерлерге, бергендерге Алла ыраазы болсун. Ден соолук берсин. Жумурай журтубуз, аалам тынч, эл ичинде баарыбыз тынч болойлу. Чоң рахмат.